Madep маселесин сен өзүң көзүң менен көрүп атасың, мен өзүмө көзүм менен көрүп атам. Бирөөгө жагат, бирөөгө жакпайт. Бирок билесиң, эмне үчүн адеп державасы деген идеологияны алып чыкканбыз? Держава деген бул күчтүү мамлекет. Мисалы Россия курал-жарактын армиянын державасы. Алардын армиясы аябай күчтүү да. Американын армиясын карагыла. Алардын ушундай бир ракеталары бар, асманга чыгып, анан боеголовкалары менен ушундай атканда, ар бир боеголовка баягы Нагасакиге түшкөн атом бомбадан 200-300 эсе күчтүү да. Ушундай мамлекеттер бар. Аларды биз согуш державасы деп коебуз. Экономикалык держава бар. Япония технология державасы. Анан биз болсо ушул жок дегенде алардан кыйлел арттабыз дейм чын айтканда. Технологиядан, балким илимден, билимден эми ачыгын айтканда. Же болбосо ошол эле аскерий жактан, эл аралык таасир жагынан. Анан биз жок дегенде руханий держава болсок, адеп державасы болсок деп тилек кылдык эле да. Колдон келген нерсе бул, реалдуу нерсе. Түкүргөндөр түкүрбөй калса, сөгүнгөндөр сөгүнбөй калса, мактангандар мактанбай калса, урушкандар урушпай калса, кабагын бүркөгөндөр бир аз жылмайып койсо, көчөгө мусор кыткандар кетип атып анча мынча мусорду тазалап койсо, бирөө жарым бир сага бир жаман сөз айтса, кечиргенди үйрөнүп алсак эле болду, биз адеп державасы майданабыз. Азыр байкасаң бүт дүйнөдө адамдар жылмайган өлкөлөр аябай көп да, бирок бизде мындай кабак кашын түйгөндөр аябай көп болуп баратат. Уруша кеткендер, өткөндө көрдүң го карантин учурунда бир бомуштун аркасынан келип тээптир, эми бул эмне деген нерсе? Бул бомуш болуп калыш бар го, оңой эле нерсе. Азыркы баймын дегендер, бийимин дегендер, азыркы кыйынмын дегендер, Алла Таала ырыскыны чектеп койсо, Алла Таала буйруп койсо, 3-4 күн эле бомуш болуп калат. Мына бизде эле талаашка чыгып көргөнбүз. Талаада жүргөндө байкасаң, мындай адам мусапыр болуп калат. Анан баягы үйдөгүдөй шарт жок, кирип чыгып каалагандай жуунап турган, каалагандай кийим алмаштыра турган. Кадимкидей мындай сезесиң да, байкуш бомуздар кантип атат экен, сел саяктар кантип атат экен депчи. Ошон үчүн бирөөнүн ордуна өзүңдү кой, бирөөнүн көңүлүн көтөр, маанайын чөгөрбө, аркасынан жакшы сүйлө, жаман сүйлөгө, колуңдан тилиңден пайда жетсин, зыян жетпесин, ошондо бир адеп державасына айланабыз да. Анан менин тилегим ушул, Кыргызстанга келген адам, мен Кыргызстанга кайра келет элем, анткени бул жакта жашап да калат элем, анткени бир дагы адам жок деген сөздү айтса деген эле ниет. Бул колдон келе турган эле нерсе. Анан адепти сакташ оңой эле, башкалар жакшы болуп турганда. Адепти сакташ качан кыйын, башкалардан бир ыза келип атканда, бирөө сөгүнүп атса, бирөө бир адепсиздик кылып атса, кыйкырып атса, ошол мезгилде өзүңдү сактай алсаң, адеп мына ушул да.